достор жана мекендештерим, мен бүгүн Кореядагы дөңгөлөк эс алуучу жайлардамын. Кемпинг эс алуусундамын. Анда эмесе мен менен бул жерди толук көрө аласыздар. Кеттик эле. Бул эс алуучу жай Кореянын Хвасун деген айылында, тоонун этегинде жайгашкан. Аябай жаратылышка жакын жерде. Бул кемпингден кире берген чоң кире бериши. Биз катталып, анан киребиз. Андан тышкары мындай баллондор арендага берилет. Бул жакта болсо өзүнүн мындай баллон үйлөгүчү бар. Кореянын баардык эс алуучу жерде, бассейн бар жерде сөзсүз ушундай баллон үйлөгүч бекер туруп турат. Этажында кичинекей ашкана жайгашкан. Ал жакта ичимдик, тамак аштар бар. Анан бул жердин ичине киргенде кичинекей дүкөн бар. Бул жакта дагы ичимдик, анан эт бышырам десең, этке мангал арендага даярдап берет. Мангалдын баасы 50 000. Ал эми бул эс алуучу жердин канча экенин аягында жазам. Бир мындай караван машинасына бир үстөл отуруп эт бышырып жегенге, анан бир парковочный местага орун берилген. Эң кызыктуусу бул машинанын ичи болушу керек. Азыр сиздерге биздин машинанын ичин көргөзөм. Кеттик эле. Эми машинанын ичин болсо, мен менен чогуу көрүп көрүңүздөр. Бул болсо мынакей атайын сетка, чымын-чиркей кирбегенге. Анан биз уже келип, бияка оокаттарыбызды коюп, балдар бассейнге кетишти. Ичине киргенде эле мындай чоң диван бар экен. Анан биягында мындай телефон заряддаганга дагы точка бар экен. Андан тышкары мындай ыңгайлуу кондиционери дагы бар. Анан микроволновка, анан муздаткыч. Быйыл баштаган, жаңы сезондо ачкан жаңы караван машинасы экен. Бардык шарттар ичинде. Бардыгы жаңы ачылганга байланыштуу бардык жаңы экен. Тараткана менен душту көргөзөт экен. Кичинекей таратканасы. Анан мындай урнасы менен кичинекей душ комнатасы бар экен. Эшик аябай кыйчылдайт экен. Ушундай деп элестетсеңиздер болот. Эми болсо анда эмесе бассейнди көздөй жөнөдүм. Биякта болсо чоңдорго терең бассейн. Суу жылуу, 24 градус жылуу ушул күндө. Суу деле ошол сыяктуу 30 градуста жылуулуктагы суу окшойт. 캠플 삼성역 캠핑장에서 안내 말씀드리겠습니다. 저희 캠핑장은 금연 캠핑장으로 Биякта болсо тамеки тартканга болбойт. Тамеки тарткан жер өзүнчө бар. Ошакка барып тамеки тарткыла деп азыр айтып аткан кези. Ушинтип бияктан администрациядан эрежелерин айтылып турат радио үзел менен. 삼성역 캠핑장에서 안내 말씀드리겠습니다. Кеч кирип келатат. Бизде бияка дагы дискотека өңдүү бир нерсе келип атат. Музыка коюп, кечинде бияк бийлечү жер болот окшойт түшүнүгүмдө. Балдар дагы эле сууга түшүп атат. Эшикке турсаң, муздак эле, бирок суунун ичине кирсең жыпжылуу. Эртең аба ырайы боюнча жаан-жачуу күн. Кечке жугурак салкындай баштады окшойт. Жакта талдарды карасаңар, шамалдан кыймылдаганын көрө аласыздар. Негизи эле Кореяда аябай шамал көп болот деңиздин жеги болгондуктанбы? Эгер шамалдар сөөккө тийип кетет. Мынакей балдарын мынтип кореецтер деген
мындай коляскага эмес, мындай арабага салып алып жүрүп алышат. Анан бир жака барганда да ошол жака жүктөрүн салып алып, балдарын салып алып, эс алдырып жүрүшөт. Биз бассейнден чыгып, азыр дүкөндү көздөй кетип баратабыз. Эмне бар, эмне жок байкап. Курбу кызым Кыргызстандан көлдүн суусу. Дүкөндүн ичин байкап көрөлү. Эмне бар, эмне жок экен. Жакта пластмасс бир колдон чидиш аяктар менен ана мындай самын зубный паста, бир күндүк жуунганга оокаттар сатылат экен. Баасы 10 миң экен. Мунун баасы жок экен, биякта газ да сатылат турбай. Сен алгансың, бизге газ? Магазинден мындай балкон бар экен. Айылды көргөзө кетейин силерге. Үстүңкү көрүнүш. Кореецтер тартиптүү болушат, көрүнгөн жерге мусорду таштабайт. Айткандай, дегендей баардык эрежелерди жакшы сакташат. Дос кызым гүл жыттаганы кетти. Илгери жигитим ушул гүлдү мага берди эле, аябай жуттуу болчу дейт. Биздин фион деген гүлүбүз экен. Азыр. Ал эми болсо, бул кемпингдин ичинде тамеки тартканга болбойт, тышка чыгып тартыш керек деп мындай орун жасап коюптур. Ошол жака келип тартчулар ушул жерге тартат экен. Себеп деген ичинде балдар бар, балдарга зыян деген түшүнүктүү. Болбосо отундар менен мангалдар баасы 50 миң экен. Бирок бул отко биз эт бышыралчу да эмеспиз. Анан өзүбүз газыбызды ала келгенбиз, жеңилине карап. Ошо менен бышырат окшойбуз. Бияка диджейдин орду окшойт жаман. Кечинде дискотекага чыгалы деп атабыз, дискотека болсо. Азыр бассейндин эле убагы окшойт. Балдарга мынтип оюнчуктарын ала келген. Кореяда аябай балдардын кызыкчылыктарын дагы эске алып, алардын дагы ойногон оюнчуктарынын ар бир нерселерине көңүл бөлөт. Биз дагы мынтип сынык менен күйүктөн башкасынын баары жугушту деп мамам айтып калчу эле, ансагандай кореецтерден бул да бизге жуккан. Биздин үстөлүбүз даяр болду. Азыр эт бышса эле. Кимчини курбу кызым жасаптыр үйүнөн. Ишенбеген эле, бирок дагы аябай эле кыргыз кызы кореянканы жолго таштаптыр деп айтсам болот. Эт курулуп атат, тамак башталды. Отурдук. Элдин баары түтөй баштады. Бул кечки көрүнүш, достор. Азыр болсо бизде балдар уктады. Өзүбүзчө бир бассейнге түшүп көрөлү деп атабыз курбу кызы менен. Курбу кызым ошо бассейнге кирип кетти. Суу жылуу дейт. Мен да байкап, бир аз түшүп көрөйүн деген кези. Бассейнге түшкөн чоң кишилер деле жок, жалаң эле балдар түшүп аткан кези. Биякта сонун дискотека деле болуп атат. Бийлеген киши дагы жок. Негизи кореецтер бийге көп жок, ырга жакшы. Эртең менен турсак, расман көчө сонун күн тип, жыпжылуу эмес беле бүгүн деп шалкылдап жаан жаап атат. Эртеси мененки көрүнүш.
Бияқта жаңға қарабай бассейнді тазалап жүрөт. Шамал болып қалған ұқсайды, бұлап қалыптыр. Әрбір неменің алдында мұндай көтші айтпай кеттірмін. Өрт өчіргіч бар. Елдің бәрі міндеп шашылыш оқаттарын чоғылтып, әркім өзінің мусорын тазалап, жақта мусорды сорттап ырғытып атқан кездері. Біз дағы әзір өз-өзінің оқаттарымыздан тазалап, мусордың бәрін ырғытып келдік.